Кел, Нурсултан. Калмак кырчындан келген Нурсултан палбан, Архангелдин палбаны Расул палбаны оор веске бир тайга эрегишет азыр. Келгиле, жигиттер. Азыркы сүт эткен судьялар, чыга бергиле, болду, рахмат силерге. Бакай, чекеге чыгып турабыз. Чекеге чыгып турабыз. Кана, бисмилла, кол кошабыз. Кана, амин. Калмак кырчын менен мына Архангелдин палбаны күчтүүн жеңгили. Амин, Аллаху акбар. Бир тай ортодо. Судья аке, Нурбек, өзүңүз карап бериңиз. Расул алат энеңизге. Уверенно отурат го, ким билет? Ооба. Расул карлуу болот а. 80дер барбы? Расул палбанга балет тургула. А, ону алайын, не подарок тан. Нарака жат. Ортодо судья бар. Нурбек ака, эмне болду, судья? А, Расул палбан жеңдиби? Болду. Расул палбан ошондой жылба, жылба. Кана, келгиле, жеңилбес. Ортоңку эмес, келгиле ушул жерге. Судья акалар. Молодец, Расул, бир тай. Үч палбан, кел, үч чемпион. Келиңиздер, мына. Жеңилбестен 5000 сом акча менен сыйланат. Калмак кырчындан келген Айдар балбан, кол чаап коебуз. Омадың болсун. Келиңиз. Орто вестен Архангел айылынын палбаны Бакай палбан 100 доллар менен сыйланат. Бастыр, Бакай. Так. Орто вес Бакай палбан орун алып атат, Архангелдин палбаны. Анда эмесе оор вестен 1980-жылы туулган альпинисттер барбы? Расул палбан. Чүдө, Расул, бастыр досум. Бир тай менен сыйланат Расул палбан. Архангелдин палбаны Расул палбан. Бердик, кана, амин. Алып барчам жеп кетет экен. Берген палбандар. Омат каттан кеп.